Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы YouTube көрүүчүлөр, кадырман калайык журт, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Сиздер Аалам Кабар YouTube каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 2023-жылдын 22-июнь күнү болуп калды, аптанын төртүнчү күнү болуп калды, бейшемби. Сиздерге адаттагыдай бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырайлы. Рубльдун абалы кандай болуп атат, кечеге караганда өзгөрүш бар дешет, ошону сиздер менен биргеликте чогуу таанышып көрөлү. Айткандай бар экен, бул жерде Байчу банкта сатып алуу доллар 87,20, евро 95,50, рубль болсо 1,031 болуп калыптыр. Кечээ 1,025 болгон, бүгүн болсо 1,031. 1000 рубльңүздөр ошондо 1031 сом болуп турган экен азыркы убакта. Анан дагы биз сиздерге ар 2 күн сайын айтып турабыз, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер үчүн арзан билеттер дагы бар. Астыдагы номерлер аркылуу электронный билеттерди аласыздар. Кыргызстандын ичинде да бар, Ош — Бишкек, Бишкек — Ош каттамдары дагы каралган. Андан сырткары бүт дүйнөнүн булуң бурчуна дагы ушул астыдагы номерлер аркылуу алсаңыздар болот. Бул жерде сатып алуусу эми коммерциялык Кыргызстан банкта доллар 87,10, евро 95,00, рубль болсо 1,030. Бул жерде долларды көрүп турасыздар, бул жакта негедир түшүп калыптыр. Дос Кредо банк, бул жерде доллар 87,30, евро 95,90, рубль болсо 1,030. Бул жака жылабыз дагы, эми обменниктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жерине. Бул жерде доллар 87,50, рубль болсо 1,025, казак тенге 17 тыйын, узбек сом 0,75 тыйын болуп турат. Азия банк, бул жакта күнгө жакшы чагылыш көрмөй калыптыр. Доллар 87,20, евро 95,70, рубль болсо 1,030. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары мына ушундай болду, туугандар. Буюрса, рубль дагы көтөрүлүп калат деген ойдобуз, себеп дегенде кечеге караганда көтөрүлдү, анан дагы доллар болсо түшүп атат. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар, көпчүлүк көрүүчүлөр биздин каналга катталбай көрүп атат. Буюрса, сиздерге күнүмдүк жаңылыктын ысык ысык жерлеринен жеткирип билип берип турабыз.